Суу жок, правильно? Воды нету. Пожаркада, пожарный гидранттарда неме жок, суу жок. Жок, бар. Туурабы? Жок, мынакей, көрсөттүк азыр. Жок, мындай. Видеодо көрүнүп. Пожар боюнча уруксат. Послушайте меня, пожалуйста. Дальше. Лаборатория, приказ боюнча баардыгы гослабораториядан өтүш керек. А силер алып туруп частный лабораториянын результаттарын кабыл алып койгонсуңар. Келсинбекич, угуп атасызбы? Ооба. Почему? Бизде приказ турат го, гостукун гана принимать этип. Аке, частный деп кабыл алып отурасыңар. Биз жооп бере албайбыз эртең итогунда. Биякта и так пожар болгон убагында. Туурабы? Дальше. Биякта уже силер элдерди киргизип койгонсуңар. Вот болуп эле күйрүгө элдерди киргизип койгонсуңар. Ар жакта тигине краныңыз турат, крандан мусордун баарын ыргытып атат. Ар жакта киргизип кирип атат. Азыр текшерип чыгышат, актын түзөт. Ошондон кийин анан сотко бересиңерби, отко бересиңер, это ваша проблема. Но я уже вам сказал. Маалымат берип коюп калабыз. Лицензияңарды лишать этебиз, это раз. Штрафтын баарын накладывать этебиз. Предписаниянын баарын аласыңар. Ушунун баарын оңдогонго, я не знаю, срокту көрсөтүп берет азыр.